Ассалому алейкум, Ош Кабардын көрүүчүлөрү, биздин катталуучулар жана ошондой эле жылкы сүйүүчүлөр, саяпкерлер, чабандестер! Биз бүгүн Ноокат районунан чыгарылышыбызды улантабыз. Тактап айтканда, Ноокат районуна караштуу Кыргыз Ата айылдык аймагынын Сталин айылынан салам айтабыз. Сталинден өзүңүздөр көрүп турган бир келишкен сындуу ат сатылат экен. Бексултандан кандай ат болду, маалыматына сиздер менен чогуу күбө болобуз. Атты байкаңыздар, биз менен бирге болуңуздар, Бексултан маалыматты берет. Өзүңүздөр байкагандай эле, аттын баягындай данаги сатылат экен. Бексултан, ассалому алейкум! Ден соолук жакшы, иштер жакшыбы? Аттын зору чыгат экен буюрса, баягындай сындуусу, мындай жакшысы. Алган адам күйбөй турган. Алган адам күйбөй турган, мындай жакшы энчи кылып, ат кылып мине турган чыгат буюрса. Таза дыйканчылык. Дыйканчылык. Канча жаштагы ат чыгат эми? Бул жазда жаңы асый болгон, 2 асыйга кетип атат. Азыр 4 жаш, жаңы асый. 4 жаш. Жаңы асый. Жаңы асый. Породасы боюнча кандай? Анан мындай жакшы ат экен, азыр мүчөлөрүн жакындан тартып көрсөтөлү. Бою канча чыгат, породасы кандай? Бунун породасы таза данчак. Таза данчак. Данчак издегендерге, данчак сүйүүчүлөргө чыгат экен да. Алып келсеңиз, эми мындай мүчөлөрүнү бир жакшы тартуулап коелу, узактан жакындан көргөн көрүүчүлөрүбүз бар. Башка токтотуң эми. Баш кабактарын байкаңыздар. Породасы данчак. Мына жал куйругу да баягындай суюк экен жаныбардын. 5 кашка дагы болуп кетет экен. 5 кашка. Туяктары таза, тени башына, жебичине жооп берилет. Секен бастырыңчы, мына аркаларын тартайлы. Мына көрүңүздөр, туугандар. Ат жемге тойгон окшойт, багууда турган окшойт. Ат куугазыкта турган. Куугазык турган ат. Кайманат коюлганбы, кличка? Кайманатын Тумар деп коюлду. Тумар деп бастырылып атабы азыр? Сууту келдиби аттын? Минилгенине 10 күн болду, сууту келе элек. Сууту толук келе элек. Толук келе элек. 10 күн болуп калды. Минилгенине. Кичине кичине Жалал Абадтан Алмаз деген акаман алып келгенмин. Жалал Абадтан. Таза кол бала дыйканчылык. Өзүм озосунан үйрөтүп. Кол бала үйрөндү. Үйрөнгөн. Ат жылоо менен окшойт, мындай какканда өзгөрүп атат. Кереги жок, только жылоо менен. Без камчы. Камчынын кереги жок. Улакка бир-бир салынып, былтыр үйрөтүлгөн теке улактарга. Теке улактарга салынды. Быйыл куугазык болуп багылды эми. Салыш керек, суутун келтирип. Мына көрүңүздөр, туугандар, өзүңүздөр басыгына мындай красавчик келген ат экен, дерзкий. Бою өлчөнгөнбү аттын? Бою 1.60ка чыкса керек, өлчөнгөн эмес. 1.60тын тегереги. 1.60тын тегереги. Мына баш кабактарын көрүңүздөр. Өзүңүздөр көрүп турасыздар. Табролор да бар экен, э? 69 деген ошол Алмаз аканын табросу бар. 69 деген. Мына өзүнүн алып жүрүштөрүн көрүп турасыздар. Бул былтыры бир-бир салып кандай кирип чыкты эле, кирип чыгыштары, мындай жеңилдиктери. Жүгүрсө ат жеткизбейт. Жүгүрсө ат жеткирбейт. Аралатып үйрөтүп койгонмун. Баягындай улактан чыккан же жаш өткөн ат эмес. Эзилген эмес. Эзилген эмес. Тарбия берилген, жакшы. Тарбиясы жакшы берилген. Мына көрүңүздөр, байкаңыздар, туугандар, өзүңүздөр көрүп турасыздар, узундугун дагы көрүңүздөр. Бир жылоолоп койсоңуз болобу бияка, бир жылоолорун көрсөтүп коелучу көрүүчүлөргө. Мына жеңилдигин ат өзүнүн вообще кыйнабай алып жүрөт экен жаныбар, э? Мына көрүңүздөр. Кличкасы кандай дедиң? Кличкасы Тумар. Тумар кайман атында. Тумардын эми баасы айтылабы, баасы? Баасын 5000 дедим, сурашат. 5000 доллар. Сурайт. Кеми болот, сүйлөшүүлөр жүрөт. Кайсыл номерлер менен байланышса болот? 0505. +996 505 менен 01 01 0084. 0084. WhatsApp, Telegram иштейт, э, номерде. WhatsApp'та башка номер. WhatsApp башкабы? 75 менен. +996 775 менен 01 99 93. 01 99 93 номери менен байланышасыздар. Мына Тумарды көрдүңүздөр. Экранга номерлер жазып калтырдык, туугандар, жаккан болсо байланыша бересиздер. Анда соодаңарды берсин.